Kızıl Ompol Uran Kenini izildö жана чалгындоо үчүн берилген уруксаттан Ысык Көлдүн тургундарынын кабары болгон эмес. Буга чейин жаш уруун казылып келинген. Качан гана топурактан уран бөлүнүп ташылып кетип жатканда гана жашоочулар билишкен. Бул өз учурунда тургундардын нааразычылыктарын жаратып, Кырдаал Кочкор районунун элин тынчын кетирип баштаган. Кендин казылышына каршы тарап 20 мартта Балыкчы шаарында митинг өткөрүп, чалгындоо иштерин токтотуп, лицензиясын артка кайтаруу боюнча резолюция кабыл алып, ага 120 киши кол коюп берген. Ал президентке, премьер-министрге жана жогорку кеңештин төрагасына жөнөтүлгөн. Бир ай убакыт өтсө да жарытуулуу жооп болгон эмес. Ушундай кайдыгерликтин эмесин ойлоп биз кайра 26 мартта митинг өткөрдүк дагы. Анда 500'ге жакын киши кол койду, келди, 344 киши кол коюп берди. Анда дагы резолюция кабыл алып талап коюп, биз бир эле талап коюп атабыз азыр. Уран кени ачылбасын, жабылсын, лицензиясы эч кимге берилбесин, токтотулсун. Жергиликтүү тургундар жагдайдын мынчалык курчуп кетерин билишкен эмес. Болгону тынч митинг аркылуу талап коюшуп, аны бийликке жеткирип, кенди казууну токтотуу максат гана коюлган. Бирок бир эмес эки жолу кайрылууга да жооп берилбегендиктен, бийлик элдин кыжырдануусун күчөтүп, абалдын саясатташып кетүүсүнө өздөрү жол берген. Ошол эле учурда үчүнчү күчтөр дагы жагдайдан пайдаланып жатат. Бийлик өзөрү ошентип элди деген тукуруп салып туруп, анан аягында митингдерди кантип басарын билбей, анан кармалап түрмөгө каматып барын деген саясатташтырып ийет өзү. Лицензия иликтөө жана изилдөө үчүн берилгени менен иш жүзүндө компания казуу иштерин жүргүзүп жаткан. Мындан улам Ысык Көлдүн жер жемиштерин чет өлкөлүк ишкерлер алуудан баш тарткан. Ошол жердеги жаратылышыбыз бузулуп атат. Аякта чөп чыкпай, жанагындай ар кандай сууларыбыз булганып атат. Андан сырткары экономикалык жактан Ысык Көл элине аябай чоң зыяндардап келип атат. Бул арада Кызыл Ополдо казуу иштерин жүргүзүп жаткан Кыргызстандагы Евразия компаниясы мыйзамдуу эле иштеп жатканын, жергиликтүү тургундар коюп жаткан дооматтар негизсиз экенин айтып чыкты. Айтымдарында ишти баштап жатканда эле коопсуздук, экология маселесине өзгөчө көңүл бөлгөн. Ага карабастан уранды казуу иштерин токтотушарын билдирди. Казылып алынган топурактардан атайын жабдуунун жардамы менен өзүнчө бөлүнүп алынат. Анын эч кандай зыяндуулугу жок. Андан кийин атайын контейнерге салынат. Биз комбинат менен көптөн бери иштеп келе жатабыз. Тажрыйбасы дагы жогору. Коопсуздук жагына өзгөчө басым жасайт. Кандайдыр бир кетирген кемчиликтер боюнча ким укту? Менин оюмча эч ким уккан эмес. Мындан ары да укпайсыңар деп ишендирип кетем. Себеби ишке өзгөчө маани берилет. Оборудование. Тоң жана Кочкор райондорунун тургундары коюлган талаптары аткарылмайын митингке чыга беребиз дешет. Жакынкы күндөрү уранды казууну токтотуу талабы менен Балыкчыга кайрадан эл чогуларын, алар жөө жүрүш менен Ак Үй алдына чейин келишерин айтышууда. Дүйшөн Шаршенбеков, Калбек Абдымамутов, New TV.